Ассалому алейкум, достор, биздин көрүүчүлөр. Мына Ноокендин Коминтерн айылынан мына ушул ат сатууга коюлуп атат. Ат ээси жанында эмес, башка жакта. Маалыматын өзүм берем дагы, звонок кылып, телефон аркылуу өзү дагы толуктап кетет. Бул ат ушул айылдын күчтүү аттарынын бири, достор. Атасы, энеси дагы каны таза. Мына ушул Коминтерндеги Советбай акебиздин үйүрүнөн чыккан. Санжар, Санжар, Санжар. Ал Санжар акеге келип, анан Санжар акеден бияка келген болсо керек. Мына ошондой. Чалдыңызбы Бекеге? Ооба. Беке, ассалому алейкум. Уалейкум ассалам, кандайсыз, ака? Жакшы, жакшы, Аллага шүгүр. Мен аттын жанында турам, укам. Аттын маалыматын өзүң дагы оозуң менен бир сыйра бер. Жашы, бою. Ака, жашы 2 ай, улагына гарантия, ака, возвраты менен. Возвраты менен, а? Ооба, улагына жооп, ака, гарантия. А, жакшы. Беки, бул Акча алып чабыла элек, ака. О, азыр семиз экен, а, 3-4 күн эле болуп тура багуудан чыкканына. Ооба, ака, багуудан чыкканына 3-4 күн эле болду. Мынакей. Өзүм, ака, ишке байланыштуу алыстан, атты караганда адам жок болуп атат, ака. А, ооба, азыр ошону айттым. Беки, бул Оо. укам, линиясын дагы айтып койбойсуңбу? Линиясы, ака, ошо Санжар акадан чыккан да, Санжар ака алып келип койгон эле, ошондон алганбыз да. Жаштыгынан эле сенин колуңда, а? Тайынан биздин колунда, ака, тайынан. Тайынан. Кыскасы, Жебич, ден соолугу жакшы, ака. Улагына жооп, а, возвраты менен, Кудай кааласа. Ооба, улагына жооп, ака, Кудай кааласа. А, болду, болду, иним. Телефон номериң озек айтып кое бергин, WhatsApp. +996, ака. 709 09 58 98. Мынакей. Болду. Болуптур, Беки, соодаң берсин, укам. Ишти кыла бер. Рахмат чоң, ака. Болуптур, май. Мына, достор, аттын маалыматыны берди. Мына ушул ат, мен азыр жакындан дагы тегерентип буту колун көрсөтөм. Ат 3-4 күн эле болуптур багуудан чыкканына. Ат семиз аябай. Мына кыргыз жылкы. Тайынан эле кармаган экен. Бул Беки инибиз дагы бизнесмен. Буга чейин дагы күчтүү аттарды кармаган, азыр дагы күчтүү аттарды кармап келатат. Жанагы Чагылган деген атты дагы ушул алып, ушул айылдан 710 миңге бир 2 жылдай кармап, үйүргө коюп, быйыл сатты. Чекирдин уругунан болчу. Мына азыр бул атын дагы кароо жок, ака. Барып тартып бериң, ээсине берейин деди эле. Сиздерге көрсөткөнү келип отурам азыр. Мына. Так де. Таги. Таги. Мына аттын кабак башы, достор. Мойну, көкүрөгү дагы аябай кенен экен мына. Буту колу. Так. Мына казыктарын караңыздар. Өтө жоон. Арт жагы азыр арыктан өтүп ылай болуп калды. Негизи таза. Буту колу таза. Могул жеринде калы бар экен. Мына бул кал, достор. Жакындан көргөзөйүн. Кал. Аттын турушу. Ошол жака бастыр, иним, секин бастырып кайра кайтарып кел, э. Мына кимге жаккан болсо, экрандагы Бекинин номерин койдум. Чалышып келише бересиздер. Кайтара бер, иним. Эми буну кыйнаганы болбойт. Негизи кыргыз жылкыларды билесиздер. Күчтүү болот, катуу болот. Адрес Ноокенде. Ноокендин Коминтерн айылында. Болду, бастыра бериң ошону. Ушул ат болду. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Лайк басып, комментарий жазганды унутпагыла.